Аңча улақта келіп қалды мына еме. Азыр улақты баштайды. Muna ақсақалға бергіле, ақсақалың улағылы. Ассалаумалейкум, қадырман көрушілер, Серкеч каналының табушылары. 12 февраль 2022 жыл Ош облысы Өзген районы Құршап айылында бүгін Улан мырзаның чоң аламан улағына куә боламыз. Сондықтан бізбенен чоң болып тұрыңыздар. Каналға жаңа болғандар, каналға талыңыздар, лайк басыңыздар, сұныштарды комментарийге жазсаңыздар болады. Түшкі сағат 1 болып жатады. Мына бұйырса қазір улақ башталу алдында қойылған сорындардан айта кете тұрған болсақ, 2 автоғына тө, тай, жана ақчалай сыйлықтар қойылып жатады. Бүгінгі балбандар кимдер келіп, кимдер алат екен, алдыда сіздерменен чоң көрөбүз. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү жыйынды өткөрүп жаткан Улан мырза өзү дагы четке чыгып калды. Эми Улан мырзадан 1-2 ооз сөз сүйлөтүп кетели. Ушунча элди чогултуп, ушунча балбандарды чогултуп берип аткан мааракеңиз кут болсун алгач. Рахмат. Кандай улак болуп жатат, ошол жөнүндө бир аз айтып кетиңиз эми биздин көрүүчүлөрүбүзгө. Улак ушу эми элден бата алуу максатында былтыр ушу 10 февраль күнү уулду болгон элем. 3 кыздан кийин келди уулубуз. Ошонун туулган күнүнүн урматына элден бата алуу максатында ушу улак берип атабыз. Ушу балбандарга күч кубат, аман эсен өтүп кетсин. Ушу чети канабасын балбандардын. Ушу тынччылык болсун. Бардык кыргыз элибизге тынччылык, аманчылык, баарыбызга иштерибизге ийгилик. Ушу тынч болалы. Рахмат. Уулуңуздун аты ким? Баймурат. Баймуратка дагы чын ден соолук, узун өмүр, Кыргызстандын алдыңкы жигиттеринен болсун, чыган жигиттерден болсун, балбандардын баталары түз тийсин. Ар дайым ишиңизге ийгилик, үй бүлөңүз менен ар дайым жакшы күндөрдө жүрүңүз, бактылуу болуңуз. Рахмат. Рахмат. Ушу менин кайным Улан ушу ниет кылып койгон экен ушу. Уулуна той берип атат. Арпанда ушу уландай кылып той берсин. Уландай кылып той тамаша. Палбандарга ыраазычылык билебиз. Тек-беги жок, жакшы кандай кылып чыгып кетсинler. Аллага хакка. Амин. Рахмат. Улактын башталышында Абдулла
ақсақалыбызға ашырып берішкен ғой. Ne kadar ulak başkan algana. Aksalar geldi, dua pataklar. Buranın başı. Ne kadar verin. Hey, ne çıkarır? Kim başkan atlar bak. Başkan atlar. Ya at salmayla Türkler tutukandır. Diye mi gelecek? Maçta var mı? Varıp o sendelle tutup gerek mi? Boyla ayrılıp var. Maçta kim tıkan o? Bergenin varı bu dua. Ne ara ya? Ulak başkanı kana toy ne gelsin? Ya tuğandır. Ne ara? Ya tuğandır. Bir ulak vermeden şunu jaxşılar tavaylık ha. Tigi jaxşılar qılaylık ha. Mesela jerge tükle men tigeyim mesela. Aksalar şu gelip 70'ke çıkan için meni nime olasar bu? Hala yeri başlı neme alganlar. Akılaçı. Samazgan. Ha başıga beresin bak, başıga beresin. Al. Ya yamaçın gene. Yeni toktat. Men çıkayım. Ya bana. Yani mında alar. Балуан келіптір. Mında alar mı? Eskini başkarı жүрген немен başkarı? Машина келсін, арқасына салып апарып оны апарып тексеріп келе қалсын. Ha mayli oşanda arıldı da. Bunları keselim, bunları keselim. Murat. Ya toptatı var. 5 kilogram деп айтты. Ben çıkarıp vereyim, ben çen çıkıştırayım. Toplam ben bileyim ya, o şu an görsetten ki bir yerden. Балдар келеді, қаш деді. Айда. Зайд балуанның оğlu келіп қалып тұр мына жерде. Манас. Қарап менен жүреді. Bunlar karma çıksalar, ben barayım. Atağım ne oldu? Çuak! Çuak! Yarı palmaşı Abdullah'ın başını Evet, tamam, istemem ama. Çuak! Tatlıklar mı? Ya, bana tuttu mu? Atlı İbrahim mi? Ya, tatlıklar, ya, tatlıklar. Торғақтың башынан ойын жағына biraz алыш керек болып, тегіш керек болып жатады екен. Балуандар келіп атышат, жақшылап, чабайлы тегіп алып деп. Ақсақал балуандардан Абдулла. Ya, ben barsam bulmayacağım. Балуан өзі аштап келіштім қазір. Abi birinci soruda Abdullah gitmesin, Abdullah son verirsin abi. Gel Ersincan. Hadi. Savur kıltıkla bol diyor. Savur kıltıkla. Ya ona matlaka. Abi ben de kutlanmak için. Кетті emi. Балуандар бәрі күтіп тұрады. Мына урматтуу көрүүчүлөр, азыр өзүңүздөр көрдүңүздөр, улакты бир аз токтотуп турганга туура келди. Азыр эми улакты эмнеге токтотту, ошону Абдулла аксакалыбыз өзү келип токтотуп ушунча балбанды күттүрүп турат. Чоо жайын угуп кетеличи. Assalamu alaikum, hurmatlı tuğanlar.
Mına balдар, azırkı baldarga men bir neme bilip yıl boyuna mına toy kılgandardın ulaq var eken 80 kilo ulaqtı azır neme alıp koytun. Nito soyup koyttur da baldardı. Oşo ulaqtın bir kiçine jeri жақсы болбай қалған екен, ошаны біз аз тоқтатып, елді күтіп тұрабыз, ушу балаларны. Мұны алып барған адам сал мындайырақ болбай қалыптыр да, білген адамға сойдырып, білген адамдарды чакырыш керек эле. Мына жердеки ар эки жактан келген ар палвандар турат, аксакал жакшыларды көргөндөр, жаштарды турат. Onu biliş gerek da. Anayla ulaqtın nemesini biliş gerek. Kim kanday eken degen. Az oşa ulaq bu neme alıp turgan eken. Oşa ulaqtı men toktattım. Hatice önüm Abdullah. Mına görüp turasыңар. Özüm Kırgızstan'a Kudağa şükür. Men akamın arkasından iki yaka barıp palvan olup ulaq çalıp duram. Uşuncha ançamıza tamaşalardı köp görüp turabız. Baldardın ulaqa aytkanıma uşul men tilim menen toktatıp uşu ulaqtı kaytarıp alıp ketti arkasına. Moynun tigip kaytıp alıp kelet. Tamaşa kılıp ötkөzdürөбүз. Uşuğa iki yaktan gelgenler kişiden savur kılıp dursun. Ben aytkan sözüm. Rahmat uşu jakşı gelgenlerge. Palvandarga savur tileysiz. Palvandarga savur kılıp turabız. Uşu palvandar iki yaktan gelgen palvandar bardı. Uşu kütüp turat. Hem oğulsa gelgicekti birbirinden narkı berkini ayttırат да palvandar. Rahmat uşu nemez. Аксакалдан балвандарга бүгүнкү улак берген Улан мырзага батаңыз болсун. Кана ошо улак берген баланын неме десе Улан деген. Улан деген баланы биз алыстан угутабыз, жакында неме кылдыкпыз. Бирок ямаз келсек элдин артынан айтайлык, мен өзүмдүн атыман ушул балага бир пата кылайлык. Неме десе тилегене жетсин. Бала чагасы менен тынч болсун. Dünyada eşken bol bolsun. Tapkan taşıgan özdörünü, ondan aşkanı mına elden alakan жазып, uşuların patası oşa balaga tiysin. Amin. Allah Taala bardırçı ulakçılarga. Amin. Allahu Ekber. Rahmat Аксакал, siz de kardayım ушундай. Maşa. Жаштарга батаңызды берип, Rahmat. жүрүңүз. Бүгүнкү улакка көрүп турабыз, бул жерде азыр чогулуп калышыптыр балбандар. Өзгөндүн балбандары Марат балбан жүрөт, Талай балбан келиптер. Станчик балбан жүрөт бул жакта. Биз тааныгандардан Руслан деп, Чам деп коет. Кайманаты алдагы жүрөт. Манас балбан мындан да жүрөт. Мырзабек балбандын уулу. Ортодо Талай балбанды көрүп турасыз, мына ири судан. Өзгөндүн чымайынан Бакай балбан жүрөт. Шералайынан Акыл Араздагы жүрөт. Убак башталганча азыр эми балбандардан бир аз сурап өтөлү. Кайсы аттарды чабылат бүгүн, кандай аттар келди, ошол жактардан бир катардан таанышып чыгалы. Мына азыр ушул Куршап өрөөндө шагым жергесинен Айштабыз дагы келип калыптыр. Мана Айшта Улан мырзага ушул балбандарга өзүңүздүн батаңызды берип кетсеңиз. Мына Абдулла өзүмөз бир туугандан балдар болобуз. Бул сөзүн айтты. Мен не демекмин? Алла Таала буйрук кылып ушул күндөрдү насип кылып, Алладан тилеп, өзүнүн бир жашоодо бир жакшы жашайын, элге мындай неме кылайын деп тилеги бар экен, ниети бүгүн экен. Алла тилегин кабыл кылган болсун. Илайым Улан мырзаңдагы ушунча эл чогуруп мына түп турат. Эми Алланын буйругу бул. Эч качан адамдын ойлогондой эмес. Бул да Алланын буйругу. Көп болсо бир 2-3 секундтан кийин, минуттан кийин бул башталат, улак чабылат. Жараткан Аллам ошо Улан мырзанын тилек баарын кабыл кылышын Алла насип кылсын. Аллаху. Айтканыңыз келсин. Рахмат сиздерге дагы аксакалдар, ар дайым бар болуңуздар, аман болуңуздар.
Мына эми четтен балбандарыбыз дагы келип калды. Балбандардан таанышып, кайсы аттар чабылат бүгүн өздөрүнөн угуп сүйлөшүп кетели. Чекитте турган бул азыр Руслан балбан, белгилүү чоң аламан улактарда ар дайым жетишкендиктерге жетип жүрөт. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Руслан балбан кандай? Жакшы, жакшы. Иштер жакшы. Жакшы, Кудайга шүгүр. Эми бүгүн кайсы аттар чабылат, ошолордон бир аз угуп кетели. Ушу өзүм атым менен чабам. Бул канча жылдан бери чабылып жүрөт? Бул быйыл чабылат. Былтыр үркө чабылган. Быйыл жаңы чыкты, улакка. Кандай эми таштаган сорундар болуп атабы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Жакшы эле. Азыр бул кара байырбы? Кара байыр. Канча жашта? 2 асы. 2 асы. Жакшы, бүгүн да ийгиликтерди каалайбыз анда. Рахмат. Жакшы сорундарга жетишсин. Жалы жеңил болсун дейбиз. Айткан келсин. Руслан балбанын жанында мына Мирбек балбан дагы келип калыптыр. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Мирбек балбан, өзүңүздү бир тааныштырып кетсеңиз. Куршаптын Кочкор ата деген айылынан болобуз. Ошо атым Мирбек. Эми бүгүн бул атты таанышабайлы, кайсыл ат улактарда чабылып жүрөбү? Бул чабылып эле жүрөт, бир укамдын аты. 2 жылдан бери чабылып эле жүрөт. Кыргыз эле ат Карабай. Ушундай чоң улактарда чабылып атабы дайым эле? Чабылат, Кандай сорундарга таштады? Чоң сорунга деле таштай эле, койбой. Демек алдыда турбайбы келечеги? Кааласа. Азыр канча жаштат? Жазгы 3 асы. Жазгы 3 асы, Карабай. Карабай кыргызылык. Мына ушундай урматтуу көрүүчүлөр, балбандарды көрүп турасыз. Бар эле карабайыр жылкыларды чабып жүрүшкөнүнө күбө болобуз. Анда балбандарга ийгилик, бүгүнкү улакта жакшы кызыктуу оюндарды көрүңүздөр, ийгиликтерге жетишиңиздер. Айткан келсин, рахмат. Белгилүү Манас Ниязов чапкан алтын агабыздын аты Абама дагы келип калыптыр бүгүн улакка. 12 тас келет, 12 тас. Бүгүн чабасты? Эртеге биректи сүйлөй турган чабылса кандай угулайбы. Мына жерде дагы белгилүү Кыргызстан, Орто Азияга белгилүү Ниязовтордон Байыш мырза келип калыптыр. Аңча улакта келип калды, мына эми азыр улакты баштайт. Muna aksakalga bergile, aksakalın ulağını. Жолдар балбандар келип калды. Мынаяктан алгыланабыз, машинаны калкалайт. Аксакал мына КамАЗга чыгарып албасаңар талкалайт ал машинаны. Улакчылар кызып калган экен да. Өктөн бери булугуп калышканды.
Ошентип улатты дагы баштап алдык, буюрса башталышы кызуу, жакшы башталды. Улак жерден көтөрүлдү, азыр алып келип Өзгөн районунун казысы Ак Жол Дамылага ашырып бересиңер деп жатат. Оларга келип birinchi sorunum жол арбаларын алып карат менен Ак Жол Дамылага Ver tengere ver. Allah korusun. Atamızın ruhlarına, ömürlerine rızkına Allah sana bereket versin. Elde yurtta Allah sana mağaradan şeylerine faydalı olsun. Ömründe rızkına Allah sana bereket versin. Allah'tan yakınına kadar kalmanlar. Ağrısından Allah sana yürüdüğüne hıtta, amanlıkla cetin Allah sana bereket versin. Allah sana bağırtığına iyilik versin. Allahümme Rabbana Rabbina Bismillah Hasana. Rabbina Rabbina Hasana Rabbina Azabunnar. Yollar kalban gelip koyuyoruz. Yollar kalban geliyoruz. Yollar ekmeğe mutlu olsun. Palestine ait koyuyoruz. Bundan zeytin olur, bitir olur. Ulan süt olsun. Tamamdan süt eser. Ondan süt olsun. Dolar vurdu.
Жолдар ат кимдики, кайсы ат? Ноқаттан келді. Ноқаттан келген ат менен таштаптыр. Жолдар балуан. Жолдар балуан биринчи улакты алып келип, жол дамылага ашырып, бир койго таштады. Улак көтөрүлүп келет жалда. Мына кагасы барбы, Мамит кагасы? Balvanlar daha gelip kaldı. Ulan aktivizmin günahları günü. Talay hazır kalıp kelgen kim? Hazır kalıp kelgen kim? Maksat Hiriso. Şorşattan Maksat degen balvan alıp geldi hazır. Ulan ake gelip koyunuz. Toy yetisi ulan ake gelip. Biz amına bir canım verdi, koy verdi. Oo, ne buna mı laf geldi ha? Tabii, şöyle bakalım öyle. O mikrofon kalonkanı açık koy desene. Tutuktayız. Hiç teke uğurlu aytatın. Kalonkanı açalım. Ha, ana em. Ulak gelip dep kaldı. Vesep. Başla. Aynı işlerle aynı. Ha mına. Kek. Toplan get.
Üçüncü sorunumuz getadatın. Koy. Balvan qaysı жақтікі? Құршаптан. Ат кімдікі? Темірбай ханым. Темірбай деген ауызында. Жерді атыменен ташлады, üçüncü sorun. Акам не ойлаған мақсатына жетсін. Балдары жақсы балдардан болсын, балдары палуан болсын. Елдің патасын түстеген болсын. Мен патшалы жеңіл болсын, сорындар болсын.